Казакстан өкмөтү президенттин кайрылуу тууралуу улуттук планын жактырды. Ал 8 негизги багыт боюнча 87 иш-чарадан турат. Булар инвестициялык саясат, өнөр жайды чыңдоо, айыл чарбасы, транспорт жана туризм, турак жай, коммуналдык чарбаны жаңылоо, ишкердикти колдоо, адамдык капиталды өнүктүрүү, ошондой эле парламенттик реформа. Экономикалык блокто улуттук фонддон жогорку технологиялык секторго 1 миллиард долларга чейин инвестициялоо программасын баштоо каралат. Өнөр жайга келсек, бул жерде сейрек кездешүүчү металлдарды кайра жана көмүртек чийки затын терең кайра иштетүү боюнча долбоорлорго басым жасоо пландаштырылууда. 2026-жылдын аягына чейин бардык геологиялык маалыматтар санариптештирилип, жасалма интеллектти колдонуу менен Big Data системасы киргизилет. Ал эми агрардык сектордо жер ресурстарынын санарип картасы жана башкаларды колдонуу мерчемделүүдө. Агроөнеркәсіптік кешенді қолдау шеңберінде 1 триллион теңгеге Агроөнөр жай комплексин колдоо алкагында 1 триллион теңге инвестиция салуу боюнча 5 келишим түзүлдү. Агроөнөр жай комплексине инвестицияга буйрутма долбоору ишке ашырылууда. Бул демилгенин алкагында 3 жылдык мөөнөттө жалпы суммасы 1,2 триллион теңгеге 200дөн ашык долбоор каржыланат. Теңгеге 200ден астам жоба каржыландырылатын болады. Мемлекет башчысынын жолдауын иске асыруу жөнүндөгү жалпы улуттук иш-чаралар. Бүгүн сунушталган мамлекет башчысынын кайрылуусун ишке ашыруу боюнча жалпы улуттук иш-чаралар планы коюлган бардык милдеттерге жооп берет. Мамлекеттик органдардын биринчи жетекчилери пландын иш-чаралардын сапаттуу жана өз убагында аткарылышын камсыз кылууга тийиш. Каржылоо маселелеринин баары ыкчам чечилиш керек. Бакылоо менен үйлөстүрүүдө орун басарларыма тапсырамын.